Саламатсыздарбы! Сиздер менен Мирлан Батырханов. Демек, сиздер менен биз группа, команда түзүү негиздери сабагын баштайлы. 10 000 доллар алып келчү группа, команданы кантип түзсө болот? Группа түзүүдө баштапкы тепкич сабактары. Негизинен ушу группа түзүү боюнча, адамдар чакырып иштөө боюнча сизде, ошолордун жолдору боюнча сизде карта пайда болуп калат бул сабактын натыйжасында. Эми бул сабактын сизге кандай пайдасы бар? Сиз биринчиден ушул сабактагы нерселерди дайым үйрөткөн нерселерди дайым жасап турчу болсоңуз, күндө иш катары көрүп, күндө мына ишке келип, мисалы үчүн, банкта иштеген адам күндө адамдардын операциясын же кредиттери боюнча иштеп турат, күндө адамдарга кредит боюнча маалымат берип турат. Ошондо гана анын иши алдыга кетет. Сиз дагы ошентип жумуш боюнча, ушул Фаберлик бизнеси боюнча маалымат берип турсаңыз, күндө иш катары көрүп, ушул ыкмаларды үйрөнүп алып, ушул ыкмалардын жардамы менен адамдарга, көптөгөн адамдарга бизнес жөнүндө маалымат бере берсеңиз, бере берсеңиз, бере берсеңиз, бере берсеңиз, акыры аягы сиз мына 100 кишиден группа турган группа түзүп аласыз жана 300 кишиден турган да группаны түзүп аласыз. Ошондой эле барып иштей берип, иштей берип, иштей берип, дагы 1000 кишиден турган группаны да түзө аласыз экенсиз. Жана ошондой эле өзүңүздүн шаарыңыздагы группа түзүп алат экенсиз, коңшулаш шаарлар, айылдардан да группаны түзүп алат экенсиз, башка мамлекеттерден дагы группаларды түзүп алат экенсиз, көптөгөн шаарларда эл аралык группа да түзүп алат экенсиз бизге окшоп, эгерде ушул практикада күндө жасап турсаңыз. Жана келечекте мына сахнада мына чоң 4000 евро, 9000 евро деген же 100 000, 200 000, 300 000 рубль деген чектерди да кармап, сүрөткө түшө алат экенсиз жана көптөгөн чет өлкөлөргө саякаттарды ала алат экенсиз. Ал үчүн бирок мээнет, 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 мээнет жана мээнет. Болгону бул сабакты көрүп койсоңуз, анда эч кандай пайдасы тийбейт. Бирок практикада жасасаңыз, күндө жолугушууларды өткөрүп турсаңыз, анда сөзсүз түрдө ийгиликке жетесиз. Эми сиз буга чейин бул сабакты көрө элек болсоңуз, «Мен кимди чакырмак элем» деген сабакты көрө элек болсоңуз, сөзсүз түрдө ушул сабакты көрүп, анан бул азыркы видеого кайрылыңыз. Анткени азыркы видео ушул сабакты көргөндөн кийин болуш керек. Мына контакттар, муздак жана жылуу контакттар менен иштеш боюнча тааныштар тизмеси жана башка ошого көптөгөн нерселер жөнүндө үйрөтүп кетет. Ошондой эле бул сабакты көргөндөн кийин «Телефон чалуулар» аттуу телефон аркылуу иштөө деген сабакты көрүп кетиңиз сөзсүз түрдө. Эми кантип группа түзсө болот экен? Негизинен мына жылуу базар, ошол тааныштар тизмеси боюнча иштеш боюнча мына ушул биз айтып кеткенбиз, жылуу жана муздак базар деп. Ал эмне экенин, каяктан, эмнени түшүндүрөт, бүт ошол сабакта айтылган. Эми жылуу базарда мына тааныштар тизмеси менен иштейт экенбиз жана рекомендациялар, тааныштардын тааныштарына чыгып иштейт экенбиз. Бул мына жылуу базар, бул эң биринчи ишти баштаганда мүмкүн болсо ушудан баштаганыңыз туура болот экен. Муздак базар, мына муздак базар, соцопрос, промостойка жана жарыя берип иштөө. Онлайн ыкмалар мына акыркы убакта, акыркы жылдары өтө катуу өнүгүп баратат. Муну дагы сөзсүз түрдө өздөштүрүп алыңыз, бул жол менен да иштесеңиз болот. Мына социалдык тармакта иштөө, форумдар, онлайн жарыялар, веб сайт менен иштөө жана YouTube менен иштөө. Бул ыкмалар дагы кыйла көптөгөн шаарларга чыгууга оңой жардам берет экен. Мына эми жылуу базардан баштаңыз демекчи, мына жылуу базарды өздөштүрүп алсаңыз, бул сизге дайым жаңы адамдарды каттоого жардам берет экен. Муздак базардан баштасакпы же жылуу базардан баштасакпы деген учурлар болот. Жылуу базарды сөзсүз түрдө өздөштүрүп, жылуу базардан баштап кое беришиңиз керек. Анткени жылуу базардан сизге адамдар жазылбаса дагы, аларды кызыктыруу бир чети оңой, алар сизге ишенет да. Жылуу базардагылар адамдар, алар сизге көбүрөөк ишенет, андыктан аларга ишенимине кирип отуруштун кереги жок. Болгону алар жазылабы, жазылбайбы деген, бул аларды чакырып иштеп көргөндө гана билебиз. Алар эгер азыр жазылбачу болсо дагы, эртең сизди карап жүрүп, акырындык менен сизди көз салып жүрүп, анан сиз ийгиликке жете баштаганда алар жазыла баштайт. Менин да жылуу базарым ушундай болгон. Эми мына тааныштар тизмеси менен иштегенде, сиз мына «Телефон аркылуу иштөө» деген сабагыбызда тааныштар тизмесиндеги адамдарды кантип чакырышты үйрөнүп алып, ошолорду чакырып отуруп, мына бизнес курсаңыз болот экен. Ошондой эле тааныштардын тааныштарына кантип чакырып, муну да үйрөнүп алсаңыз, сизде дайым телефондор, даяр телефондор бар болот экен. Эми булар менен иштөөдө кантип иштесеңиз болот? Продукция чакырсаңыз болот. Бул эң оңой, мына эң көпчүлүк адам оңой баштай турган жол жана тез натыйжа бере турган. Анткени адамды бизнеске кызыктырганга караганда продукцияга кызыктыруу оңоюраак да. Аларга продукция сатсаңыз болот. Алар продукцияны колдонуп көргөндөн кийин ишенип пайда болгондон, аларга катталып, өзүң үчүн ал деп сунуш кылсак, оңоюраак болот экен. Аларды биз оңоюраак каттайт экенбиз. Көпчүлүк адам ушул жол менен баштайт. Бирок бул жол өтө чоң группа түзүүгө жардам бербейт жана лидерлер табууга бунун жардамы жок. Бирок биринчи группа түзүп алууга эң оңой жолу жана эң тез натыйжа берүүчү жол экен. Экинчи жолу — аларды мастер класска чакыруу. Мастер класска чакыруу, мына кандайдыр бир офиске, үйгө же кандайдыр бир ишканага мына чакырып, ошол жерде колуна же бетине бет майды коюп берип же болбосо казан аяктарын алып келип, казан аяктарын тазалап көрсөтүп, ошого мастер класс уюштуруу. Негизинен бул сизге алгачкы кардарларды табууга жардам берет, продукция сатууга жана продукциянын жардамы менен аларды каттоого дагы жардам бериши мүмкүн. Биз көрүп эле жүрөбүз. Менин бир директорум бар эле Жалал Абадда. Ушул мастер класстарды күндө уюштуруп отуруп, күндө бирден мастер класс өткөрүп отуруп, мына 2 айда директор деңгээлине чыккан. Ал убакта башта, бирок мастер класстарды өткөрө баштаганда ал нолдон баштаган жок, ал 1500 баллбы, 2000 баллда жүргөн болчу. Тез аранын ичинде эки эсе оборот кылып алды да, оборотун эки эсе өстүрүп алды. Жана ошондой эле бул продукция сатууга да оңой. Мына сиз ушул мастер класстын жардамы менен да бизнес курсаңыз да болот. Продукцияга кызыктырып отуруп, продукциянын жардамы менен ушинтип, ушундай сонун продукция менен иштеп отуруп акча тапса болот деп айтып отуруп, группа түзүп алсаңыз да болот. Бул боюнча, мисалы үчүн, страна Фаберликте бир аял чыккан, золотой директор болгон. Күндө мастер класс өткөрүп элем дейм. Мастер класс өткөрүп атып, мен кыскача бизнес жөнүндө дагы кызыктырып айтканды, интрига таштап, кызыктырганга аракет кылат элем. Анан и бизнесте да бар, баягы ушундай чоң акча табабы, көрсөтүп бересизби деп, мастер класс бүткөндө анан көрүп, анан кызыгып, анан кийин жазылат экен эле. Анан жазылып отуруп, мына аркасынан директорлор да пайда болду. Мына бул жолду өздөштүрүп алсаңыз, бул сөзсүз түрдө пайдасы тийчү ыкмалардын бири экен. Жана мастер класска адамды чакыруу оңоюраак, бизнеске караганда мастер класска чакыруу оңоюраак. Үй кружокторун чакыруу. Мына ошол эле мастер классты үйдө өткөрсөк болот, муну үй кружок деп коет. Жана ошондой эле үй кружокто биз бизнес жөнүндө кыскача маалымат берип кетсек болот экен. Үй кружок бул эң биринчи баштап атканда мына коңшуларды кызыктыруу жолу экен. Коңшуларды жана жакын жашаган адамдарды, туугандарды кызыктыруунун оңой жолу. Үйгө аш жасабастан, печенье меченьке, конфет, чайларды коюп, мына адамдарды чакырып, кыскача маалымат берип кетсе болот экен. Катталып алууну, өзүңүз үчүн алууну сунуш кылса болот экен аларга. Жана ошондой эле бизнесин да сунуш кылып көрсө болот экен. Жок дегенде өзү үчүн алып көрүшөт алат. Офиске чалуу, офиске чакыруу, бизнеске жолугушууга чакыруу жолу экен. Ушул жол менен мен көп иштедим, анткени мен эркек болгон үчүн мен мастер класстарды жасачу элем. Бирок бул негизги жол эмес эле меники. Мен көбүрөөк ишке, кошумча ишке, бизнеске чакырат элем. Эгерде сиз лидерлерди табам, группа түзүүчү адамдарды табам десеңиз, дароо ошодон табам десеңиз, анда сиз офиске чакыруу жолу менен иштегениңиз туура болот, дароо бизнеске. Бирок жок дегендердин саны аябай көп болот. Ага караганда сиз мастер класска чакырып иштесеңиз, сөзсүз түрдө катталгандардын саны көп болот жана оборотту тез жасайсыз. Ал эми офиске чакырып, бизнес жолугушууга чакырсаңыз, оборот азыраак болушу мүмкүн, бирок лидерлерди табуу жолу. Эгерде сиз, айталы, 1000 балл болуп же 600 балл болуп, бирок директ лидерлериңиз жок болсо, ордуңузда туруп калчу болсоңуз, же мастер класска чакырып отуруп лидерлерди тапсаңыз болот экен, же офиске бизнес жолугушууга чакырып отуруп иштесеңиз болот экен. Өзгөчө эркек болсоңуз, сизге мастер класс жолу, мастер класс кошумча болуп калат. Көбүрөөк офиске чакырып, бизнес жолугушууга чакырып иштесеңиз болот экен. Экөөнү тең бир алып кетсеңиз да боло берет. Так, видео презентацияга кызыктыруу. Мына азыр онлайн ыкмалар өнүгүүсү менен мына видео презентациялар, тааныштарыбызды биз видео презентацияга кызыктырып, видео презентацияларды таштап турсак болот экен. Телефон аркылуу же WhatsApp жана башкалар аркылуу жазышып отуруп, мына аларды ошого кызыктырып, аларды ошол аркылуу жаздырсак болот экен. Ошондой эле видео сабактардан бөлүшүү. Мына тааныштарыңыздын арасында сизде, айталы, ар кандай сабактарга кызыгып, өзүнүн үстүнөн иштеп, тренингтерге катышып турган адамдар болсо, аларга бөлүшсөңүз болот. Жана ошондой эле өз бизнесин ачкысы келген, келечекте жетекчиси болгусу келген адамдар бар, өнүгүп турган адамдар бар. Ошолорго видео сабактар дайым кызык болот. Менин видео сабактарым бар ар кандай. Мисалы үчүн, кыялдарды орун деген сабагым бар, ошону жөнөтсөңүз болот. Бетти караш боюнча сабактарды жөнөтсөңүз болот. Бай адамдардын сырлары. Мына жашоо жөнүндө, акча табуу жөнүндө, бизнес жөнүндө сонун нерселерди айтып кетет. Бай адамдардын сырлары бул узунураак видео, акча табуунун негизги төрт жолун айтып кетет. Бирок алгач өзүңүз сөзсүз түрдө көрүп чыгыңыз, анткени сиз көрбөгөн видеону кантип мактайсыз? Көрүп, өзүңүз жактырган видеону, ошону мактап, анан ошону жөнөтөт экенсиз. Мына бай адамдардын сырларын да жөнөтүп, адамдардын аң сезимин ачып, анан кийин видео презентацияны жөнөтсөңүз болот экен. Пабло и Бруно. Пабло и Бруно мына акча табуунун эки жолун көрсөтөт, эки жолунун тең келечегин көрсөтөт. Бириси келечеги жок болот, бири келечеги жакшы болот. Ошол келечеги жакшыны көбү көрө бербейт. Ушул Пабло Брунонун жардамы менен көзүн ачсаңыз болот экен. Ответ презентация түрүндө фильм. Бул жашоодо ар кандай акча табуунун ар кандай варианттарын көрсөтөт. Буда дагы ошондой эле кадимки бизнес менен тармактык маркетингди экөөнү салыштырып кетет. Эң сонун презентациялардын бири. Видео сабак катары эсептесе болот. Что делать, если мечта умирает? Мына миллионер, көптөгөн дүйнөдө эң көп адамдарды миллионер кылып чыгарган Рэнди Гейдж аттуу миллионердин сахнага чыгып айтып бергени болот. Ал жерде эң сонуну, ошол миллионер төрт беш жолу банкрот болуп, ордунан жыгылып, үйсүз калып, дивансыз, телевизорсуз, эч нерсеси жок калып, кайрадан аракет кылып, кайрадан аракет кылып, кайрадан аракет кылып, анан акыры мечтасы бар болгон үчүн ийгиликке жеткенин айтып берет. Жана көпчүлүк адамдар эмне үчүн бара бара ошо кыялдарын унутуп коет, мурунку жашоо менен жүрө берет? Кыялданган жашоосу башка, бирок күнүмдүк жасаган иши башка болуп калат. Ошол жөнүндө айтып берет жана ошодон кантип чыгышты үйрөтөт. Ошол сабакты да өзүңүз дагы сөзсүз түрдө көрүп чыгыңыз, анан бөлүшсөңүз болот экен. Анан албетте видео презентацияларды жөнөтүп турсаңыз болот экен. Кичине кызыктырып, телефон аркылуу аны күүлөндүрүп, кызыгуусун көбөйтүп, анан кийин гана видео презентацияны жөнөтсөңүз, ийгилик болот экен. Кийинки жол бул муздак базар, соцопрос. Мына анкета жүргүзүү, промо стойка менен иштөө жана жарыя берүү. Демек, соцопрос менен иштегенде сиз даяр ар кандай суроолор болуш керек. Ошол суроолорду элге берип отуруп, алардын жоопторун жазып отуруп, анан алардан телефондорун алсаңыз болот экен, кандайдыр бир сунуш кылып. Бул боюнча бизде варианттар бар, наставнигиңизден сурасаңыз, үйрөтөт, көрсөтөт. Анан келечекте, мен ойлойм, жакында бул боюнча да сабак тартам. Демек, кантип жасасак болот экен? Бир кыскача бир эки вариантты айтып кетсем, холодные контакты деген сабакта ушул жөнүндө да үйрөтүп кетебиз. Демек, кайсы вариант? Көчөгө чыгат экенсиз да, мен мынча элем телефон аркылуу жолугушууга чакырам. Анан ал адамдар келбей калса, эмне кылат? Көчөгө чыгып туруп, дароо бир эки адам келбей калса, күтүп отура бербей, дароо көчөгө чыгат элем дагы, ушул соцопрос жасап, адамдарды алып келип, бизнес жолугушуу өткөрүп, аларды каттайт элем. Эми кантип жасасак болот? Көчөгө чыгат экенсиз да, «Саламатсызбы, бир суроого жооп берип коесузбу?» дейт экенбиз. Кимдир бирөө өтүп кетет, кимдир бирөө «Макул» дейт. «Эмне үчүн биздин продукцияны колдонбой атасыз?» дегенде, «Кандай продукция?» деп кызыгып калат. Атайын ушундай суроону беребиз. Мына могу баракчаны көрсөңүз, ушунда варианттар бар продукция боюнча. нече варианттар бар. Биринчиси деп туруп окуп берет экен: сулуулук сырларын билгиңиз келеби, кошумча акча табыш сизге кызыктуубу же нолдон бизнес баштоо варианттары кызыктуубу же лидер болуп, жетекчи болуу сизге кызыктуубу деп сурайт экенбиз. Төртөөнүн бирөөсүн тандайт. Тандагандан кийин ошол боюнча көбүрөөк маалымат алыш үчүн биз сизге жардам беребиз. Азыр эл менен иштешип атабыз, ошол боюнча маалымат берип атабыз. Азыр мына могул жерге кирип, кааласаңыз, ушул жерде кыскача маалымат берип кетебиз. Шашпай атсаңыз, азыр 5-10 мүнөт убактыңыз жалкабы, жалко эмеспи, ушул жөнүндө билип алыш үчүн дейт экенбиз. Дегенде кимдир бирөө жалко эмес дейт, кимдир бирөө шашып атты беле дейт. Шашып атса, биз телефонду алып, телефон аркылуу сунуш кылабыз же болбосо азыр жолугушуу уюштурабыз. Жана азыр онлайн ыкмалар өнүгүп кетти, ага телефон чалып, кызыктырып, кызыктырып, кызыктырып туруп, анан кийин видео презентация жөнөтүп койсок болот экен. Ушул темада мына ушинтип отуруп адамдарды кызыктырсаңыз болот экен. Кийинки жолу бул промо стойка менен иштөө. Мына промо стойка, көрүп атсаңыз керек, Ошкада бар, Билайнда, Мегакомдо бар. Көчөдө туруп сим карта сатып атышат. Фаберликте, Орифлеймде дагы ушундай промо стойкалар бар. Демек, наставнигиңиз менен сүйлөшүп, промо стойканы алып, көчөгө чыгып иштесеңиз болот экен. Бул биринчиден, продукция сатууга аябай оңой жол, кардар табууга оңой жолу, эң оңой жолу. Жана ошондой эле мен да заказ алып иштейин деп аттым эле, силерди көрбөй жүрдүм эле деген адамдарды тапсаңыз болот экен. Көбүнчө бул консультанттарды табуунун жана кардарлардын табуунун эң оңой жолу экен. Ошондой эле холодный контакт же соцопроско чыгуудан мурунку биринчи тепкич деп койсок болот. Эгер сиз промо стойкада иштешти үйрөнүп алсаңыз, анда холодный контакттан да тартынбай, именбей, уялбай калат экенсиз. Жарыя берүү жолу. Көчөдө, столбаларда, ар жерде көрүп атсаңыз керек мага окшогон жарыялар: жумуш, офисте жумуш, айлыгы жогору жумуш, пенсионерлерге жумуш, аялдарга жумуш деп дегендерди көрүп атсаңыз керек. Мына тамашалуу сүрөт бар экен: «Работа в офисе на всю жизнь» дейт, 350 550 долларов дейт. Мына ошол лапшаларды көчөлөргө, столбаларга жабыштырып иштесеңиз болот. Лапша деп коет. Мына жарыянын астында номерлерди акырын жыртып үзүп алчу кичинекей баракчалар болот. Ошолорду кыркып жасап коюш керек болот. Мен дагы жаңы баштаганда ушул ыкманы да жасачу элек. Биз университеттерге, туалеттерге, ар жерлерге жабыштырат элек. Бирок бул ыкманын жаман жери: көптөгөн адамдар кадимки жумуш деп үмүттөнүп келишет. Ошондо туура маалымат берүүнү билиш керек болот жана тынбай маалымат бересиз, көптөгөн адамдарга маалымат бересиз, ошонун ичинен аз эле адам жазылат. Бирок бул дагы натыйжалуу жолдордун бири деп эсептейбиз. Бул жол менен көбүнчө Тяньши компаниясы көп иштешет. Мына сиз да ошентип иштесеңиз болот. Бирок даяр болуңуз, сиз көптөгөн адамдар уктап атсаңыз да чала берет, сабакта жүрсөңүз да чала берет. Ошол жагы бар. Эми жакканга жагат, жакпаганга жакпайт. Интернетте да ушул нерсени жасаса болот. Мына доска объявление деп коет. Интернетке, мына Гуглга «доска объявление Кыргызстан» деп жазсаңыз же Яндекске, ушул бүт доска объявлениялер чыгат, ошол жерге берсеңиз болот. Лалафодо да бар. Азыр мына менин студенттеримдин бири, мына студент, Бишкекте мен менен иштешкен бир, мед академияда иштеген бир бала бар. Ошол мына доска объявление аркылуу тынбай адамдар жазып турат. Мына азыр көптөгөн адамдар бар, 150 балл, 200 балл жасаган адамдар да ошол доска объявление аркылуу катталды ага. Ошондой эле гезиттерге берсеңиз болот. Мына Ош парк жана вечеркага да жазсаңыз болот. Бул бирок акча турат, жок дегенде 50-60 сомуңуз кетет. Бул дагы эми сизге жакчу болсо, ыкмалардын бири. Ошондой эле Лалафого акысыз киргизсеңиз болот жарыяларды. Жана ошондой эле сиз Ош парктан, вечеркадан, Лалафодон жана доска объявлениялерден жумуш издегендердин телефондорун алып алып, тескерисинче аларга телефон чалуулар жасап иштесеңиз болот. Алардын телефонун алыңыз, аларга чалыңыз жана алар менен собеседование жасасаңыз болот. Сиз жумуш издеп аттыңыз беле, бизде интернет аркылуу иштеш жолу бар деп иштесеңиз болот. Бул боюнча мен телефон аркылуу иштөө деген сабагымда бүт айтып бергем, тексттерин да бергем. Жана ошондой эле кимдердин видеолорун көрүп, мисал катары көрүп үйрөнсөңүз болот: кантип, эмне сүйлөш керек, суроолорго кантип жооп бериш керек, кандай адам менен кантип сүйлөшүш керек. Бүт бир беш алты чакты видеолорду көрүп отуруп үйрөнүп алсаңыз болот экен. Бул дагы натыйжалуу, өтө өзгөчө үйдөн иштөөнүн эң оңой жолдору экен. Үйдөн же бир жерде отуруп иштегендин эң оңой жолдору экен. Ишканада отуруп же үйдө отуруп иштесеңиз болот экен.